Кара дубаны колдонуп, үй бүлөмө зыян келтирип турган адамды кантип токтотсо болот дейт. Эми кара дуба деген бул молдо кылбайт, муну сыйкырчы кылат. Бул бакшынын иши. Бул кыяматта азабы катуу булардыкы. Ол бакшылардыкы, кухандардын иши ол. Сиз ушу зикир менен жүрүң, таңкы зикир деген бар. Хиснул Муслим, мусулмандын чеби, мусулмандын коргону, дагы мусулмандын дубалары, пайдалуу дубалар деген китептер бар. Ошондо багымдат намаздан кийин, асир намаздан кийин окула турган дубаны ар дайым окуп жүрсөңүз, иншалла, зыян тийбейт. Мисалы үчүн, Пайгамбар алейхисалам айткан: кимде ким эртең менен "Бисмиллахи лази ла ядурру маа исмихи шейун фил арди ва ла фис сама ва хува самиул алим" деп айтса, кечке чейин буга сыйкыр тийбейт, жин тийбейт, шайтан тийбейт, муну чиркей чакпайт, чаян чакпайт, жылан чакпайт дейт. Кимде ким кечинде айтса, таң атканга чейин муну сактайт дейт да. Ошон үчүн ушуну жаттап алың. Кана, хор айтабыз: бир, эки, үч. Бисмиллахи лази ла ядурру маа исмихи шейун фил арди ва ла фис сама ва хува самиул алим. Мишкатта келет. Молдо Газы дамла Мишкат окуп атышат дагы ушуну. Мушкатты муфти дамла менен чогуу окуганбыз Молдо Газы дамлада. Илим алгандар айта берет, кантип жактайбыз деп. Ар бир окуган илимди үч жолу кайталасаң, амал кылсаң, жат болуп калат да. Ошондо ушул хадис Мушкаттан окуганбыз мындан 20 жыл мурда. Ошондо жаттап алып, жазып жүрүп, эсимен дагы деле чыга элек, урматтуу бир тууганым. Анан Маккада доктор Сайт устазыбыз бар. Ал колу шал болуп калган, ушинтип басат, инсульт болуп калган. Анан мен айттым, ошол хадисти Бухариден сабак өтүп калдым. Мен айттым: «Хадисти билет экенсиз, эмне болгонсуз?» — дедим. Бул хадисти өзүңүз үйрөтүп атасыз, бул шал болуп калбаш керек эле, бул эмне десем, айтат: «Э, таксыр, — дейт, — бир күн чогулуш болду бизге», — дейт. Ал декан болчу кулия шарияда, эме, кулияда, усулидинде, Маккада, Умул Курада. Анан чогулуш болуп дейт, асыр окуп, асырды кеч калдырып окуп калдык дейт да. Анан шашылган бойдон туруп, саламдан башка айтканга үлгүрбөй эле дейт. Анан кийин кирип кеттик, анан шам болуп калды, шамдан кийин эле инсульт болуп калдым дейт да. Өмүр бою айтып келет элем мен дейт. Анан күлүп айтат: «Ушу сен берген, мага берген суроону, — дейт, — мен дагы башка бирөөгө берген элем, ал дагы ушундай болгон экен», — деп айтып берген да, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн жанагыдай кара дуба, сары дуба дегендерден сактаныш үчүн ошол өзүбүздүн дубаны окуш керек болот. Кара дуба кылып берген молдого барып, ал молдо эмес, ал аферист.